Монтажный аппараттар сатыкка чыкты. Мына үтүк, бисмилля деп баштасак, могу үтүк, могул домкраттан экөө, могул компрессор 220 менен иштейт, 2 киловатт мотору. Ушул компрессор Рольф. Андан кийин шиномонтажный аппарат, бул да 220 менен иштейт. Бул да ошол жаңы үйдөн бирке иштеп эле токтоп калган. Пакеттер да чечиле элек. Андан кийин могу домкрат, бул дагы жаңы үйдөн почти бирке иштеп токтоду. Бул балансировочный аппарат, үстүндө могулар да кошулуп кетет. Капталында чашкалар бар, кийгизе турган төртөө. Анан могу шланга 12 метр, компрессорго үйлөй турган. Муну да кошуп беребиз. Баардыгын алам деген кишиге бир комплект кылып берсек, бизге да жакшы болот, алган кишиге да жакшы болот. Могул гайковерт, бул дагы кошо кетет. Бул фен да кошо беребиз. Могу каалоочуларга могу кайракты дагы кошуп беребиз. Мынакей кайра үтүк. Үтүк дагы союздун үтүгү. Жерде термометрлер бүт иштейт. Өзүнчө коюлат экен бул жагы. Бул жагы ошол төртөөдөн стенага катыйт. Бул педаль коюлат. Могундан бекитип ачып, могул настройкасын жылдырып, кыстырып ушул жерде иштейт экен. Могул болсо баллонный ключ грузовойлорго трубасы менен 19. Могул болсо легковой машиналарга 17, 19, 21 ушул. Каалоочулар болсо 0505 92 07 92, 0505 92 07 92 номерине кайрылсаңыздар, ошол жерден сүйлөшөбүз баасын.